Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Kg YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутман кеч жалпыңыздарга! Урматтуу көрүүчүлөр, кезектеги автоунаабыз Kia Rio, 2020 жылкы, 1.6 автомат коробкада, комплектациясы комфорт. Медва таксопарк, Бек Алмаз, Бек Султан, өтө жакшы таанып калдыңыздар болуш керек, туугандар. Платежка боюнча 300 000 первоначальный бересиздер, 2 ай 53 миңден төлөйсүздөр, үчүнчү айдан баштап 35 600дөн. Машинанын общий стоимосту 1 477 000. Бул иниси болот ошо Бек Алмаз, Бек Султан. 300 миңди кошкондо, 300 миңди кошкондо миллион Мага бергенден араны 1 170 000, 77 000. 1 177 000. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, машинанын пробеги сексен канча миң экен? 80 000. Так, анча мынча момундай кемчиликтери бар, эми айдалган машина, салондон чыккан эмес. Так, кышкы дөңгөлөгү барбы? А, кышкы дөңгөлөктө экен азыр. А же сезонкабы? Жок, лето экен, кышкы дөңгөлөгү жок экен. Кышкы дөңгөлөк койдурасыздар. Летний баллондору жакшы экен. Мынакей, арт жагы. Эшиктерин ачып кое бер. Так, арткы салону боюнча көрүп турасыздар, бир сыйра чехол кийгизесиздер. Так, мынакей, өтө сонун, жакшы. Бул жерде подогрев передний сиденья, подогрев руль, автомат коробка, штатный мафон. Пробеги 79 661 экен. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, AUX, USB зарядка, бүт бар экен. Так, историясында канча ДТП бар? Мага келгенден бери ДТП жок. ДТП жок, э? А так? Мага келгенден бери жок. Жок, сага чейин болгонбу? Мага чейин болсо керек, салондон чыккан машина. Салондон чыккан машина экен, бирок мына крылосу таза. Салондон пробегом чыккан. С пробегом чыккан, э. Капоттун крышкасы чечилген, мотор жагы жакшы, сыйра жууп тазалап аласыздар. Мына, крылосу дагы таза экен. Могу эмне? Прикрутилдики. Так, летний баллондору мынакей, жакшы экен состояниясы. Так, 300 000 берет сага. Канча? 2 ай 53 миңден, 30 ай 35 600дөн төлөп. 35 600. Ошондо 300 миңден сырткары миллион 177 000 калат. 177 000 төлөйт. Жакшы. Парктын проценти канча сеники? 3 проценттик парктын проценти. Паркта иштеш керек обязательно дейт. Жакшы, туугандар, видеонун темасында номери болот, чалып, байланышып, ушул инибиз менен сүйлөшөсүздөр.